Балаңыз тамақ ішпей атабы, эмнеге ичпей атат, эмне кылсам ичет деп ойлонуп атсаңыз, негизи бала кан аз болгондо, гемоглобин түшүп кеткенде тамак ичпей коет экен да. Кан аздуулук, анемия оорусу менен ооруган балдардын көбү тамак ичпейт. Аппетити жабылып калат. Аны эмне кылсак ичип калат десе, бул канын көтөрүш керек экен. Кээ бирөөлөр кан куйдуруп көрөт, башка нерселер менен дарылап көрөт, химический жолдор менен. Бирок эң жакшы жолу бул натуралный жол менен балага даба берүү, мындай жардам берүү да. Ата-энелерге кеңеш, эгер моундай каны аз болуп атса, моундай финикой сироп деген болот. Финик негизи ажыба финигин билесиздер. Жаш балдар үчүн, негизи эле адам үчүн аябай пайдалуу. Бул темирге бай, витаминдердин баардыгы бар. Гемоглобин, ферритинди аябай жакшы табигый жол менен көтөрүп берет. Жаннат фирмасынын финикой сиробу мисалы 2,5 жылдан бери чыгат. Көптөгөн ата-энелер өздөрүнүн балдарына алып берип, жакшы результаттарга жетти. 1 ай, 2 айда эле. Балаңызга ушуну 2 ай, 3 ай беришиңиз керек. Муну ичкенден кийин балаңыз гемоглобини каны көтөрүлгөндө өзү эле тамакты күрөп ичип калат. Балаңыздын ден соолугуна кам көрөм десеңиз, бизге WhatsApp номерге кайрылыңыз. Заказ бериш үчүн баардык Кыргызстандын жерине жеткирип берүү бизде каралган. Чалыңыздар, жазыңыздар, заказ бериңиздер. Балаңыздын канына, ден соолугуна кам көрүңүздөр.